Ассаламу алейкум, достор! Былтыркы жылы ушул жерде клинкерди тартып кеткенбиз, ушул заборду. Азыр дагы келдик ошол жерге. Ошол жерге дагы келдик. Мына, клинкерлерди караңыздар. Бул жерде эмне болуп атат десеңиздер, бул жерде сатып түгөтүү болуп атат, акция болуп атат. Ошого акцияга илешип калыңыздар деп, ушул жерге келип, сиздерге чагылдырып берүүнү туура көрүп келип, азыр чагылдырып жаткан жерибиз. Бул жерде клинкерлер эмнеге акция болушу мүмкүн десеңиздер, азыр алдыда кыш келип атат. Анан мына жерге акам ушул жерге башка навес кылып, ушул жерге стройка жүргүзүп атыптыр, башка дагы бир иш нерселерди пландаштырыпчы. Ошол себептүү акция кылып, буну түгөтүү максатында ушундай акция жүргүзүптүр. А эгерде, мисалы үчүн, мынадан алсаңыздар, мына клинкерди алдыңыздар, бирок үйүңүздөргө жетпей калат экен квадрат метри, 20 квадрат метрге чейин кошумча куюп бересиздер, э? Ооба, канча квадрат боло турган болсо, жарты калбайт эч ким үйү. Ошого биз коюп, толтуруп беребиз. Азыр эми сүйлөшүш мүмкүн да, акция деп, анан эми бунун төрт беш нерсеңи алып, анан үйүмө жетпей, эмне, бир бурчуна жабыштырамбы дегендер да болушу мүмкүн да. Ошолорго жооп иретинде, эгер жетпей калса, мына куюп берет экен калганын дагычы. Үйүңүздөр ала була болбойт экен, мындайча айтканда. Ошо, туугандар, чамданыңыздар, келиңиздер. А баасына келсек, кандай болуп калат акция Баасыбыз деген? Негизи булардын баалары баардыгыныкы 700 сом, 750 сомдон өзү. Биз боло турган болсо, бир чекеден кайсысына келип жактырган болсо, 550 сомдон акция кылып кошуп беребиз. Андан сырткары бул жакта турган ар түрдүү таштарыбыз бар. Алар деле 550 сомдон беребиз. Андан кыжаалат болбосун, булар деле лагыны кошумчалык кылып кошуп беребиз. Мына таштарды дагы ошондо, мына Ооба. таштарды ошо лагы плюс кошумча кылып беришет экен. Акция дегенде эми нормальный акция кылыш керек ушундай, туурабы, Ооба аке? да, ооба. Эми элге азыр кышты келип атат. Азыркы учурда көп үйлөрдө снос болгон, эмне кылам, кантип кылам дегендер бар. Ошолорго бир жеңилдик болсун, биз акциябыздан пайдаланып жетишип калсын. Буякта ограничениябыз бар, өтө эле көп эмес. Эми жетишип калгылар. Бир 5-10 объектке жетип калса керек, кудай буюрса. 5-10 объектиге жетип калса керек, э. Ошо, туугандар, уктуңуздар, акцияга жетишип калыңыздар. Ушул клинкерди алып, үйүңүздөрдүн кооздукту, дүйнөнү кооздоңуздар, мындайча айтканда. Көргөнүңүздөргө чоң рахмат, сак саламатта болуңуздар.